Итак, справа от меня, красного угла, боец весовой категории 60. Поправка весовой категории 77 килограмм, рост 79 сантиметров. Чемпион Беларусской Республики по бою без правил. Профессиональный рекорд 2 победы, 0 поражений и 0 ничьи. Команда Улу-Кыргыз, Карагулжа. Ему 19 лет. Тренер Ульзаков Тыштык. Улу-бай, Улу-Мухтыбек Сычай. И его соперник в синем углу, весовой категории 79 килограмм, рост 80 сантиметров. Чемпион Узбекистана по тайскому боксу. Профессиональный рекорд 1 победа, 0 поражений и 0 ничьи. Мастер спорта по тайскому боксу. Команда GFC Узбекистан. Ему 22 года. Тренер Эльдор Ака. Алмата Шансу! Бойцы в середину. Жана кийинки беттеш бул эми кыргызстандык Мыктыбек Оролбайулу менен өзбекстандык Шахзот Халматовдун ортосуна болмокчу. Дээрлик мына ушул эки мушкердин мына ушул боюнун айырмачылыгы деле аз. Беко тең мына ушул бири биздин мекендешибиз Мыктыбек Оролбай улу тууралуу айта турган болсок, ал мына ушул эрежеси уруш боюнча Кыргызстандын чемпиону, буга чейин профессионалдык рингде 2 жолу беттеш өткөрүп 2 тең жеңишке жеткен жана ММА боюнча спорт чебери, Улуу Кыргыз спорт клубунда машыккан Мыктыбек Оролбай учурда 19 жашта. Анын машыктыруучусу бул Тыныштык Өмүрзаков. Ал эми анын каршылашы болгон Шахзот Халматов Өзбекстандын тайбокс боюнча чемпиону, буга чейин профессионалдык рингде 1 беттеш өткөрүп жеңишке жеткен жана мына ушул тайбокс боюнча дагы спорт чебери 22 жаштагы Шахзот Халматов GFC УЗ деген мына ушул спорттук клубтун өкүлү, аны мына ушул Элдар деген машыктыруучу тарбиялап таптап келе жаткан кези жана мынтип эми эки мушкердин ортосундагы кармаш күч алат. Андан ары мына ушул тай бокс боюнча жана ММА боюнча өз өлкөлөрүнүн чемпиону атыккан эки спортчунун кармашы жана мына ушул үстүңкү бөлүктө 3 бурчтук алууга аракетин Шахзот Халматов көргөн, бирок Мыктыбек Оролбай улу анын мына ушул аракетинен чыгып кетүүгө мүмкүнчүлүк алган жана бул жерде эми Мыктыбек Оролбай улунун колундагы тартуп алууга жолсо кайрууга көргөн аракети, андан ары мына ушул жөн гана колун гана кайрубастан сокуда узатууга көргөн аракети болуп кетти жана бул жерде эми анын мындай аракетинен кийин беттеш эми башкача өңүттү уланат жана Мыктыбек Оролбай улу бир аз ыңгайлуу абалга келип калды. Демек алдында дагы соккулар болобу, же болбосо каршылашынын мына ушул байлап алуусунан чыга албай калабы? Жок, чыкты жана эми каршылашын бул жерде басып алып болгону соккуларды узатуу гана калды жана мунтуга болгон аракет Мыктыбек Оролбай улу каршылашын мунтуп аракетин көрдү, бирок андан кийин мунтпай эле кайрадан мындай кубаттуу соккуларды узатып кайра мына эми мунтуга болгон дагы бир аракети жана Шахзот Халматов бул жерде багынабы? Жок, Шахзот Халматовду жакшы мунталбай жатат. Мына ага кошумча оң колу менен дагы бир жакшы кубаттуу сокку болду жана мунтуга болгон кийинки аракет, бирок мына ушул учурда Мыктыбек Оролбай улунун дагы мына ушул мунтуга болгон кийинки аракети, бирок үстүнөн мунтуга болуп аракетти көрүп жаткан, бирок кайсыл учурда Мыктыбек Оролбай улу бул жерде кубаттуу соккуларды алып калды билбейбиз, бирок мына абдан бир сонун мыктыды мүмкүнчүлүк жана Шахзот Халматовду бул жерде толугу менен мунтуп алган Мыктыбек Оролбай улу жана ага багынбоого аракет кылып тырышып жаткан бул Шахзот Халматов жана Шахзот Халматовду мунтуда Мыктыбек Оролбай улу бир аз чабалдык кетирди, чабалдык кылып койду, айтор аны толук мунта алган жок жана кайрадан бир мына ушул мунта болгон аракетин улантат. Ал эми Шахзот Халматов бул ирет дагы багынбоо үчүн мына ушул капталынан жатып алып чыгып кетүү үчүн бар күчүн көрдү жана бул ирет мына ушул эми өзүнүн каршылашынын мунтусунан чыгып кетүүгө аракет көргөн Шахзот Халматов эми гана мынтип Мыктыбек Оролбай улунан дагы бир эки кубаттуу муштарды бетине жегенден кийин кайрадан мына эми көмкөрөсүнөн жатып берүүгө аргас болду жана бул учурда кайрадан Мыктыбек Оролбай улу каршылашын мунтуп болгон аракети жана бул жерде албетте Мыктыбек Оролбай улу мунтуу ыкмасы менен жеңишке жетип турган кези жана Шахзот Халматов дагы эч кандай мына ушул
утулуусун чычалабастан туура кабыл алды. Демек Мыктыбек Оролбай уулунун ошол үчүнчү профессионалдык рингде үчүнчү беттешин өткөрдү, үчүнчү жеңишке жетти. Жеңишке жетүүсү менен куттуктайбыз жана мынтип биздин өлкөбүздүн желегин дагы бир ирет желбиретип айланып кубанычы менен элдер менен бөлүшкөндөн соң албетте анын жеңишкенин дагы аныктайт жана биз кийинки беттешке чогуу назар салабыз. Победа одержал Оралбай Мыктыбек.